Midea брендинин MFK03 модели серый цветте 12 кг, габариттери кандай кетет дегенде мунун высотасы 85 см, глубина, ширинадагы 60 см кетет. Мынакей эң чоң преимущество мунуку 10 жыл гарантиясы менен инверторный мотор турат. 15 функциясы бар. 99,99% чейин сиздин бактерияңыздарды жук кылып, таптаза кылып жууп берет. Закрытый люк. Мынакей люктун ичин киргиз колу барабаны 12 кг чоң, жууркан жууганга, плеч жууганга ылайыкталган, чоң үй бүлөлөргө ылайыкталган. Бул жерин ачып көргөз болу, стандартный порошок сала турган жери. Биягы барабан дисплей сенсорный болуп, күйүп, сенсорный болуп иштейт. Азбек Home командасы сиздерге эң мыкты деңгээлдеги товарларды сунуштайт, энергия эффективный товарларды сунуштайт.